Вице-премьер-министр Олег Панкратов кызматтан кетиши керек. Өткөн апта башында Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитетинин отурумуна келбей койгон Олег Панкратовго депутаттар тарабынан сын пикирлер айтылып, жоопкерчиликке тартууну сунушташты. Аталган комитеттин отурумунда Конституциялык соттун чыгарган 61 чечими өкмөт тарабынан аткарылбай жаткандыгы айтылды. Анын ичинде улутташтырылып кеткен объектилер туурасындагы чечимдер дагы бар. Вице-премьер-министр Олег Панкратов эмне үчүн чечимдер аткарылбай жаткандыгы туурасында маалымат бермек. Бирок ал жыйынга келбей коюп, эл өкүлдөрүнүн каарына калды. Мен сунушум кыскача, мына бүгүн Олег Михайлович жыйыныбызга келген жок. Бул Жогорку Кеңештин токтому болчу, тапшырмасы болгон. Ошол тапшырманы аткарбаганы үчүн Олег Михайлович Панкратов кызматтан бошотулсун деп сунуш берет элем да. Өкмөттүн ишине болгон сын пикирлер көп болгондуктан өкмөттүк саат эмес, өкмөттүк күн өткөрүп, аларды мыйзамдарды аткарбай жаткандыгы үчүн жоопкерчиликке тартуу сунуш айтылды. Жоопкерчиликке тартуу маселеси бизде 0. Контроль исполнения жагынан. Бир да министрди же кызмат адамын ногу мыйзамды одоно буздуң же аткарган жоксуң деп даже кызматтан кетире элекпиз. Мен бир нече фактыларды айтып жүрөм, бирок дагы эле 0. Өкмөттүн бүгүн чабаал иштеп жаткандыгына социал-демократтар дагы нааразы. Жыйынтык жок го. Ошон үчүн жооп берсин да, бул же бар же жок деп. Эгерде ушундай коюлган маселеге жооп бербесе, анда өкмөттүн эмне кереги бар, ачык айткандачы. Это какое-то наплевательское отношение, да? Конституциялык соттун чечимдери 3 жыл мурда эле чыккан. Ал арада 3 премьер алмашып, бирок Панкратов эки өкмөт менен иштешип келе жатат. Бирок ушул күнгө чейин бир дагы чечимдер аткарылбай жаткандыгына эл өкүлдөрү нааразы. Эгерде иштебесе адам кызматтан бошотолу, мен камагыла деп айткан жерим жок. Ал кызмат атасынан калган жок. Кетиш керек да. А өкмөт башчысын чакырып, мен билбейт экенмин, мен болгону жарым жыл премьер-министрмин. Чын эле соке сен билбейт экенсиң. Каттарымба деп отурабыз дагы. Иштеген, тапшырма алган, бир жыл жетектеген кызматкер жоопко тартылса болот. Бул жерде эч кандай карама-каршылык жок. Ошондой эле өткөн жумада каралган дагы бир маанилүү маселелердин бири алтын куймаларын кошумча нар салыгынан бошотуу демилгеси болду. Эгер алтын куймаларынан кошумча нар салыгын алып салса, өлкөнүн бюджетине 2,6 миллион сом түшпөй калат экен. Алтын Кыргызстандан чыгып аткан болсо, бүгүнкү күндө биз азыр эми ушул монеталарды Казакстандан сатып алат экенбиз, дейби? Кандай деген көз караш бул өкмөттүкү? Дагы биз буларды салыктан бошотот экенбиз. Бюджетке мына 2 миллион акча каражат түшпөй калат экен. Биздин өлкөдө алтын чыкканына карабай, алтын куймаларын Казакстанда жасатып жаткандыгын түшүндүрүп берүүсүн Улуттук банктан талап кылышты. Бу жерде бүгүнкү күнү Кыргызстандын ичинде только 100 граммдык слитоктарды жаза алабыз, калгандарды бүгүнкү күнү технологикалык шарттар жок. Өткөн жылы эле Кыргызстандан 10 000 тонна алтын кендери чыгарылып кетиптир. Кыргызстан алтын чыгаруу боюнча шериктеш өлкөлөрдө 3-чү орунда турса, дүйнө жүзүндө 22-чи орунда ээлеген. Өзүбүздөн чыккан алтынды барктай албай, Казакстандан алтын куймаларын жасатып, кайра эле өзүбүздүн жарандарга сатып жаткан өкмөттүн саясаты таң калтырат. Мындан тышкары парламенттин пленардык жыйында айыл өкмөт башчыларын депутаттар эмес, эл шайлашы керек экендиги айтылды. Кечеки айылдык кеңеш депутаттарынын шайлоосун көрүп, ошолор ууруга бөлүнүп, кокту колотко бөлүнүп аткандан кийин айыл өкмөткө шайлоо берсек, анда бөлүнүп жатып калат. Андан көрө депутаттардын санын көбөйткөнгө кандайсыз? 11-ди 2 эсе көбөйтөлү 21 кылып, 21-ди 42 кылайлы, 31-ди 62 кылайлы. Аталган мыйзам долбоору боюнча үн катпай отурган өкмөттүн позициясы эл өкүлдөрүн кызыктырды. Силердин позициялар кандай ушул мыйзам боюнча? Да уялып, комитетте деле уялып үнчүкпөй турасыңар, азыр деле ачык айтпайсыңар, пикириңер кандай? Ушул мыйзам долбоору боюнча. Каршысыңарбы же макулсуңарбы? Акча каражаты жөнүндө акча каражаты жок деп силер өкмөт акчаны силер табасыңар. Ушул долбоорго макулсыңарбы же каршысыңарбы? Ачык айтсаңар. айтып атпайлыбы, акча каражаты жок деп каршы болгонбуз. Өткөн аптадагы маанилүү иш-чаралардын бири Замандаш ассоциациясы жана Өнүгүү фонду эмгек мигранттарын колдоо жана укуктарын коргоо жаатында биригүү жөнүндө меморандумга кол коюшту. Тараптар эки уюмдун миссиясы бир болуп, бирдей максатта экендигин белгилешти. Замандаш ассоциациясы мынга чейин да өтө жумуш аткарып келген, ошонун катары Өнүгүү фонду да аткарып келген. Ошол элдин көйгөйлүү маселелерин жеткирүүдө, чечүүдө бирдиктүү иш-аракет кылабыз деген ниеттебиз.
Ал эми өткөн аптанын соңунда Жогорку Кеңештин Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев келерки президенттик шайлоого катышаарын расмий түрдө жарыялады. Өнүгүү Прогресс партиясы жаш болгонуна карабай, жергиликтүү кеңештердеги шайлоолордо жакшы көрсөткүчкө жетишип, андан соң Жогорку Кеңешке чейин келди. Жакында эле шаардык кеңешке шайлоодо дагы 3-орунга ийилип, өзүн көрсөтө алды. Эми болсо партиялаштардын колдоосу менен Бакыт Төрөбаев президенттикке аттангандыгын билдирди. Биз Кыргызстанды өзүбүздүн колубузга алып, Кыргызстанды өнүктүрүп, элди биримдикке чакырып, алда көздөй басыш керекпиз. Ордубузда турбай. Эгерде, урматтуу партиялаштар, биз четте турсак, анда тарых бизге эч качан бизди кечирбейт. Келгиле, урматтуу партиялаштар, жоопкерчиликти мойнубузга алайлы. Коркпойлу. Биздин колубуздан келет. Биздин иш аракеттерибиз бар. Канча деген биз жумуштарды аткарып, биздин партиябызды ишенип парламентке алып барды. Горк кеңештин депутаттарын кылып беришти. Ушундай окшогон иштерди аябай көп. Ошондуктан урматтуу партиялаштар, Кыргыз элинин уулу катары, Кыргыз мамлекетинин жараны катары, азыркы муундун өкүлү катары, мен Төрөбаев Бакыт келеткан Кыргыз Республикасынын президентин шайлоого катышам. Ошо расмий мен билдиргим келет. Бакыт Төрөбаев жаш саясий күчтөрдүн келиши маанилүү экендигин айтып, мамлекеттик бийлик системасындагы президенттин ролу туурасындагы көз карашы менен бөлүштү. Партия Өнүгүү Прогресс за усиление роли премьер-министра в политическом пространстве Кыргызстана. У президента будет достаточно полномочий, чтобы в равноправном тандеме с главой правительства эффективно осуществлять экономические и социальные программы. Саясатчы мамлекетти өнүктүрүүгө түрткү боло турган башкаруу формасын колдой тургандыгын айтты. Я за ту форму управления, где будут создаваться новые рабочие места. Я за ту форму управления, где наша молодежь не будет уезжать за пределы страны за поиском заработка. Өнүгүү Прогресс партиясынын жер-жерлердеги жана шаарлардагы 23 фракциялары лидер Бакыт Төрөбаевдин президенттикке көрсөтүлүшүн бир добуштан колдошкон. Мы, члены партии, члены депутатских фракций и политсовет партии Өнүгүү Прогресс, сегодня официально заявляем, что готовы поддержать нашего лидера партии Бакыта Төрөбаева как кандидата в президенты Кыргызской Республики. Алдыга коюлган максат туура болгон күндө гана жеңиш камсыздалат дейт коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев. Прогресс партиясын акыркы жылдары биз көрүп атабыз. Бул жаңы жаш партия өз жолун саясаттагы мамлекеттик түзүмдөгү, коомдук түзүмдөгү өзүнүн багытын, өзүнүн саясатын калыптандырып, ошого аракет кылып келаткан партия катары таанымал болду. Партиянын эң чоң жетишкендиги деп мен ойлойм, мына парламенттик шайлоодо ушул парламенттик партия катары жогорку кеңеште өзүнчө фракция болуп чыгышы болду. Мына акыркы жергиликтүү кеңештерге шайлоодо дагы өзүнүн дарамети бар, потенциалы бар, өзүнүн саясаты бар партия катары көрсөткөнү албетте бул азыркы убактагы биздин учурлаш маселе болгон партиялык түзүм, партиялык түзүлүш, партиялык курулуштун башатында турган шартта бул колдоого татырлык маселе. Ал эми алдыда болгон президенттик шайлоо болсо бул абдан чоң маселе. Президенттик шайлоо жакындаган сайын саясий чөйрөдө президент ким болот, ким татыктуу деген суроо кызыгуу жаратып жаткандай. Талдоочулардын баамында реалдуу делген 4-5 талапкер бар дешет. Ал эми буга чейин өлкө башчысы Өнүгүү Прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаев системалуу иш жүргүзүп жатат деп айтканы бар. Сегодня в парламенте создается вменяемая оппозиция. Там и Бабанов, и Төрөбаев очень системно работают. И один из них, я думаю, они оба пойдут кандидатами в президенты, не буду предрекать пока, у нас все быстро меняется. Я не удивлюсь, что если один из них станет и президентом.
МТС жарык шаар көп кабаттуу парковкаларды куруу долбоору менен элдин алкышын алган Өнүгүү Прогресс партиясы куруу сөз менен алектенбей, берген убадаларын аткаруу менен башкалардан айырмалана алды. Алган эмес бул партияны өлкөнүн беделдүү делген саясатчылары колдошкон болчу. Бул партия Бишкекте биринчи жолу шайлоого катышып жатканы менен баш калаанын өнүгүшүнө чоң салым кошту. Партияда ишин мыкты билген, принциптери бекем адамдар бар. Бишкек үчүн дал ушундай адамдар керек. Тажрыйбасы бар партия, бул Өнүгүү партиясы. Алар мына жарык шаар деп, анан кийин бизде азыр тыгынчык деген абдан катуу болуп атпайбы, мына ушуларды чечүү жолдорун сунуштап атат. Анан шаарды көркөмдөтүү боюнча сунуштап атат да. Мына булар ушул кандайдыр бир жибин табышты ушу шаардыктарды көңүл бурдуруугачы. Анткени мына Бакыт Төрөбаев өзү айыл жергесинде өзгөн саясатчы, ал парламенттик шайлоодо дагы жана МТС'терди курам деп анда бир айылдын бир жибин таап алган да, ошону менен бир топ өзүнө жактоочуларды тартып алды. Муну шаарда ушунусу менен тартып атат. Атка минерлердин элге берген убадаларынын аткарылышына көз салып келе жаткан Политмер сайты Бакыт Төрөбаевдин президент болууга толук мүмкүнчүлүгү бар дейт. Келерки президенттик шайлоодо Бакыт Төрөбаев президент болуп калышы толук мүмкүн. Анткени анын артынан ошо шайлоочулар добуш бериши мүмкүн да. Анткени алардын ошо партиясы мындай убадаларды бир гана берип койбостон ошол эле маалда аткарып да жатат деп айтсак болот. Эксперттер болсо Бакыт Төрөбаевдин саясатчы катары президенттикке дарамети, тажрыйбасы жетиштүү деп эсептешет. Өзүнүн программасын айтып, Бакыт Төрөбаев ушул президенттикке атандашса, мына ошондо дагы эле ушул программа, ушунун партиянын көз карашы дагы эле элде колдоо табылат деп ойлойм. Эл саясатчылардын куруу убадаларынан тажап, өзгөрүүнү күтүүдөн чарчашты. Бул жоопкерчилик жаңы президентке жүктөлөрүн жана аны биздин команда өз мойнуна алууга даяр деди. Президенттикке катышаарын айтып жатып Бакыт Төрөбаев. Настало наше время. Время новых политиков и новых решений. Нам, новым политикам, лидерам, бизнесменам Кыргызстана нужно объединиться и показать, что мы сумеем изменить власть и навести порядок в стране. Партиялаштары болсо алдыдагы президенттик шайлоо ачык жана таза өтөрүнө ишеним жасап, лидерине ак батасын беришти. Минген атың гүлүк болуп, бутуң үзөңгүдөн түшпөй, ушул чоң жарышта Авир менен байгеге биринчи болуп келдим. Сага Алла Таала жараткан ушу өтө оор, өтө жооптуу президенттин кызматты буйруп насип этсин. Амин.